отургандардын бардыгы бүгүн мамлекетте адилеттүүлүк болсун. Сот системасы үчүн элдин кызыкчылыгы үчүн иштесин. Элдин байышына, элдин эркин жүрүшүнө салымын кошсун деп отурган жарандар отурганда мен сыймылданам. Бирок ошол жалпы элди арасында биз ошого түртө турган идеологияны алып чыгып, ошолорду тарбиялап алып барсак, качан гана коом активдүү болсо, ар ким өзүнүн укугун талашып мыйзам чегинде жүрө турган коомдо гана адилеттүү түзөк болот. Эми конституцияны карап көрсөңөр, биз өзгөртүүсүз конституцияны өзгөртүүсүз биз жакшы сот системасы түзө албайбыз. Мен бир эле нерсеге көңүлүңүздү буруп коеюн. Коом менен мамлекеттик бийликтин айырмасы барбы же жокпу? Бар э. А бирок ошол эле 90 жанагы 95 97 статьянын 7 бөлүгүндө жазылып калганда сотторду тандоо кеңеши судьялардын жана коомдун өкүлдөрүнөн түзүлөт деп. А бирок ошо ким түзүп, анын курамын ким түзөт? Буламы жазылып калган. Соттор кеңеши соттордун арасынан анан парламент президент деп. Коом гана чок деп. Ошондуктан конституцияга сөзсүз мындай өзгөртүү киргизиш керек да. Эми сунуш конкреттүү. Биринчиден жанагы идеяны мен да колдоп кетет элем. Биз президентке ушу улуттук кеңеш түзүү боюнча сунушубузду беришибиз керек. Себеп дегенде президент дагы бүгүн ачык коомду түзгөнгө, сот системасын адилеттүү болгонго умтулуп аракетин жасаганы баштады. Мына ошого түрткү бергенче, жардам бергенче биз азыр ушул сунушту беришибиз керек.